bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. İşleriniz kanday? Men apamdı kütüp atam. Al jakında jumıştan geliş kerek. Akılay. Apake, men seni ayavay küttüm. Sağınıp kettim. Men sağa belek alıp geldim. Belek? O ne? Belekti ayavay jakşı kürüm. Men karma. Oy, apılım ne? Gel görelim. Sürettir. Bu jönele sürettir emes. Bu sıykırdı kuurçak. Munu giyindirse, anan çeçindirse de bolot. Bu degen kağız katar toğan turbaybı. Biz munu kesip alabız. An üçün bizge emne gerek? Bilbi. Tavuşmak okçu. 2 3. 2 te gerek. Ortosunda mı? Bu emne? Aa, men bunu bilim. Bu degen kayçı. Azamatsın. Gelin de kayçını alalı da kurçak menen giyimin tıkan geseli. Ayavay, koz turbay mı? Emne at koyasın buğa? Merim dep. Jakşı at eken. Ande emi giyimin gese alalı. Karaca apake, men göynegin ayavay tıkan kesip aldım. Hareket kıldım. Azamatsın. Sen tezile barın üyrenu alat ekensin. Emi menin merimimden giyimi göp buldu. Anda şkaf tartış kerek eken. Birok ayavay çoğun bolsun. Giyiminin barı batkanday. Mınaymi, oyna ver. Rahmat apake, sen barınan jakşısın. Эмне ойнойбыз? Карачы, менин жаңа курчагым бар. Аты Мерим, а булар кийимдери. Буга кийгизебиз. О, мияй! Бүгүн күн сонун болуп турат. Күн да жаркырап тийип атат. Мерим сейилдейм дейт. Эмне кийгизсек? Мол коз көйнөктү кийгизсекчи? Анан мына ул туфлилерди кийгизип коёлу. Жок, бул этеле кооз кийим болуп калат экен да. Мындай кийим кийгенде ойной албайт да. Туура айтасың, туфли менен тез чуркай албайсың да. Кел, андан көрө моул шим менен күрмөнү кийгизели. Жок, бул да болбойт. Муну кийсе ысып кетет. Анда эмнени кийгизебиз? Таптым. Мол сарафанды киет. Анан мына ул сандалдарды киет. Ушул керек болчу. Эми сейилдей берсе болот. Ой, карачы, жан жай баштады. Ой, су болот да. Анан үшүп калат. Тезирээк кийимин которуштуруш керек. Эмнени кийгизебиз? Мээрим үшүбөш үчүн жылуу кийиндириш керек да. Эсиңдеби? Бир жолу биз жанда сейилдегенибиз. Ооба, көлчүктөрдөн да аттап ойнодук беле. Кел, эстеп көрөлүчү. Эмне кийдик эле ошондо? Кантип барабыз? Карабайсыңарбы? Бешик суук, анан жанда жаап атат. Суу болбогудай болуп кийинип албайлыбы? Ошентсек оорубайбыз дагы. Кереметтүү коржонубуз бар эмеспи? Ошол бизге жардамдашат да. Жылуу кийим кийингенибизге. Туура айтасың. Кереметтүү куржунду бияка минтип чакырыш керек. Керемет куржун, келе кал. Бизге баарын бере кал. Балдар, силер да бизге жардамдаш кылачы. Керемет куржунду чакырганга. Керемет куржун, келе кал. Бизге баарын бере кал, дегиле. А мен айтканыңарды эсиме түйө албай атам. Анда чоң айталы. Даярсыңарбы? Кере
барын беле кал. Керемет куржун келе кал. Бизге барын беле кал. Керемет куржун келе кал. Бизге барын беле кал. Силер болбосоңор, жалгыз биздин колубуздан келмек эмес. Кутмандуу күнүңөр менен, балдар. Мен кереметтүү куржунмун. Менде силерге эмне керек болсо, ошонун баары бар. Менин ичимди аңтарсаңар эле, табасыңар. Эмне керек силерге? Саламатсыңбы, куржун? Биз саякатка чыгып атабыз. Бизге жылуу кийим керек. Жанга калып оорубаш үчүн. Силер жаш саякатчыларсыңарбы? Сонун турбайбы? Менде ар түркүн кийим деген толтура. Каалаганыңарды тандагыла. 1 2 3 Ой-ой-ой! Кийим көп турбайбы? Биз күн бир көктө кийилчү кийимдерди тандашыбыз керек. Балдар, силер да бизге жардамдашкылачы кийим тандаганга. Бизге кандай кийим керек? Мол, кооз сандалдар керек болуп жүрбөсү? Болбойт, акылай. Сандал кийип алсак, бутубуз суу болот да. Сандал жарабайт. Анда өтүк керектир. Бутуң суу болбойт да, өтүктүн ичинде. Туура айтасың. Өтүк кийебиз. Эми калган кийимдерди тандайлы. Майка кийсеңерчи? Аябай кооз экен. Балдар, жаан жаап атканда майка кийсек болобу? Туура айтасыңар. Болбойт. Азаматсыңар. Жаан жаап атканда майка кийип чыксаңар үшүйсүңөр. Жылуу бир нерсе кийиш керек. Күрмө кийбейли анда. Жылуу да. Туура айттың. Күрмө кийебиз. Анан башыбызга топу кийели. Мага топу бересиңерби? Ме, такай. Рахмат силерге, балдар. Сага да рахмат, керемет куржун. Саякатыңар көңүлдүү өтсүн. Мынакей. Шым, кофта, андан үстүнөн күрмө кийгизебиз. Баары даяр болду. Коя тур, бут кийимин унуткан турбайбызбы? Мына, өтүк кийгизип коебуз. А башына топу кийгизебиз. Аябай сонун болду. Эми колуна зонтик берип коелу. Ура! Эми мээрим жаанда деле сейилдесе болот. Гөлчүктөрдөн да аттай алат. Ушуякта белеңер. Мен силерди жердин баарынан издеп атса. Биз кызыктуу оюн ойноп атабыз. Эмне оюн? Мен да силер менен кошо ойносом болобу? Болбой койчу эле. Мына, кара, бул мээрим. Биз муну кийинтип атабыз. Карачы, кийимдердин көптүгүн. Омей-ай, мен да кийиндирейин бе? Кийинт, мээримдин туулган күнү бүгүн. Эмне кийет? Азыр, ойлоно коеюн. Мобул шынды, юбканы, анан тумакты. Ой, такай.
кайдасы. Такай аябай гүлдердің. Шүмменен юқпан. Сілерге жақпай атауы. Туған күнгі ылайығы жоқ кейін болып қалбады бі. Бірок аябай күлкімішті болды. Андан көрі майрамға кейчі мол көйнөкті кейсін. Анан қоз туфлилер дей кейсін. Сонның көрініп қалды. Туған күн да аябай шайыр өтті. Оның қапысынан қар жөйді. Такай, қаяқтағы қарды айтып атасың? Ешікте жайда. Емнесі бар екен? Қыш түссін? Мейлі, қыш келді. Қышқы киімдерді киін тиш керек. Балдар, қышында қандай киімдерді киіш керек екенін білесіңер бе? Қышында мен свитер, пальто, анын жылу өтіп кием. А мен тон кием, мойныма мойын орағы тұрайым. Тамағыма суық тибеш үчүн. Анан кол кап керек кар менен ойнош үчүн. Рахмат силерге, балдар. Мына свитер, шым, анан өттүк. Тон, анан моюн орогуч. Мен билем, колуна колгап, башына тумак. Мына эми ал үчүн айт. Эмне болду, балдар? Жаңы оюн жактыбы силерге? Аябай жакты. Рахмат сага, таке. Эч нерсе эмес, ойногула балдарым. Кап, курчагыбыздын жалгыз болгону жаман болуп атпайбы? Мага дагы бир ушундай курчак болсо. Мага дагы, мага дагы. Анын эмнеси бар экен? Өзүңөр эле куурчак тартып туруп, ага кийим тартып койсоңор болот. Анан кесип алабыз. Ошентели. Достор, силер деле өзүңөр эле куурчак, анан ага кийим жасап алсоңор болот. Аябай кызык болот экен. Жасап көргүлөчү. А эми азыр коштошчу маал болду. Жакшы калгыла. Эртең көрүшөбүз.